Өлкөдө бир сутка аралыгында COVID-19 илдетинен 44 бейтап каза таап, 1108 адам жаңы катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова бүгүн брифинг учурунда билдирди. Жаңы типтеги вирустан көз жумгандардын көпчүлүгү Бишкекте болуп 16 адамды түзсө, Чүй жана Жалал Абад областарында 7 адам, Ысык Көлдө 4, Ош аймагында 6, Талас областында 2 жана Нарын Баткен областарында 1 адам. Ооруканада дарыланып жаткандардын арасынан 984 бейтап айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Жалпысынан корона вирус эпидемиясы башталган март айынан бери бул инфекция 29359 адамга жукту. Алардын 15851 айыгып чыкса, 1123 адам каза тапты. Эске салсак, 17 июлдан тартып Кыргызстан пневмонияны да коронавирус катары каттай баштады. Бир сутка ичинде лабораториялык изилдөөлөр менен тастыкталган COVID-19 илдетинин бардык учурлары 305 түздү. Анын ичинен Бишкек шаарында 100, Ош шаарында 37, Чүй областында 75, Ош областында 15, Ысык Көл областында 16, Жалал Абад областында 30, Баткен областында 32. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 диагнозу менен, башкача айтканда, ооруканадан тышкаркы пневмониянын 800 учуру катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 134, Ош шаарында 75, Чүй областында 101, Ош областында 95, Талас областында 61, Нарын областында 35, Ысык Көл областында 213, Жалал Абад областында 63, Баткен областында 26 учур катталды. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 14967 түздү. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 14392 түздү. Бардыгы COVID-19 илдети республика боюнча 29359 учурду түздү. Медициналык кызматкерлердин арасынан акыркы сутка ичинде 50 жаңы учур катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 12, Ош шаарынан 9, Чүй областында 10, Ош облусунда 5, Жалал Абад облусунда 4, Баткен облусунда 6, Ысык Көл облусунда 4. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 илдети менен медициналык кызматкерлердин арасында 2478 учур катталды. Алардын ичинде бир сутка ичинде 23 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыгарылды. Түндө Россиядан учуп келген 20 медиктен турган аскерий дарыгерлердин 6 бригадасы Кыргызстандын аскерий ак халатчандары менен биргеликте аскер кызматкерлерин, алардын үй бүлөсүн жана ардагерлерди даарлап кеңештерин айтат. 4 бригада Бишкекте, 2 Ош шаарында иштейт. Россиянын коргоонуу министрлигинин атайын учагы түндө Канттагы аэродромго келип конгон. Адистер өзү менен кошо өпкөнү жасалма демалдыруучу аппараттарын, кычкылтек концентраторлорун, пульсоксиметр жана башка жабдууларды ала келген. Ошондой эле коронавирустан дарылоодо колдонулган дарылар да бар экени айтылат. Тиешелүү маалыматта Кыргызстандын жана Россиянын куралдуу күчтөрүнүн аскердик медицина айдыгында өз ара аракеттешүүсү аскердик жана аскердик техникалык кызматташтыктын бирден бир багыты болуп саналат. Бул жардам кыргыз орус стратегиялык өнөктөштүгүнүн жогорку деңгээлде экенинин күбөсү деп айтылат. Медиктердин сапары Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын президенттеринин макулдашууларынын алкагында жүзөгө ашырылган. Бүгүн Түркиядан атайын уюштурулган Стамбул Бишкек чартардык каттамы менен кыргызстандыктардын дагы бир тобу кайтып келди. Атайын каттам Анкарадагы элчилик жана Стамбулдагы башкы консулдуктун тизмеси аркылуу жүргүзүлгөн. Элчилик тарабынан тизмеге кирген жүргүнчүлөргө атайын резервация коду берилип, Turkish Airlines авиакомпаниясы бул белгиге жараша жүргүнчүлөргө билет сатары кабарланган. Ага ылайык 100 ашуун кыргызстандык жаран башка чет өлкөлөрдөн Стамбул аркылуу Бишкекке кайтышты. Эки өлкө ортосундагы келишимге ылайык кийинки Стамбул Бишкек чартердик каттамы 29 июлда аткарылат. Буга чейин коронавирус пандемиясынан улам аба каттамдары жабылгандыктан Түркиядагы 2000 ашуун кыргызстандык атайын уюштурулган чартердик каттам менен Кыргызстанга кайткан. Түркияда 30000 ашуун кыргызстандык расмий катталган. Россиянын ички иштер министрлигине караштуу жогорку окуу жайларында окуп жаткан кыргызстандык 91 курсант жана 4 адъютант атайын каттам менен Бишкекке жеткирилди. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы маалымдады. Курсанттарды ташып келген каттам Кыргызстандын ички иштер министрлигинин аракети менен ишке ашырылган. Кыргызстандын ички иштер министрлигинде абал турукташканга чейин билим алуу жана аттестациядан өткөрүү дистанциондук технологияларды колдонуу менен ишке ашат. Буга чейин Орусиянын аскер окуу жайларында окуп жаткан 500 ашуун курсант мекенине алып келинери айтылган.
Кыргызстандын Россиядагы элчилиги эмгек мигранттарына кайрылып мекенге кайтууга азырынча шашыл боого чакырды. Элчи Аликбек Жекшенкулов бүгүнкү күндө элчиликтин мамлекеттик миграция кызматынын өкүлчүлүгүн сайттарында жана социалдык түйүндөрдө Орусияда бош турган 4000 ашык жумушчу орду тууралуу маалымат бар экенин айтты. Кыргызстанда эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу туруктуу авиакаттамдар ачыла электеген. Орус-казак чекарасы жабык турганын белгилеп, мигранттарды чыдамдуу болууга чакырды жана Россиянын Казакстан менен чек арасына барбоого үндөдү. Элчи мекенине тез арада кайтууга себеби жокторду, кырдаал турукташканча кайтпай турууга чакырды. Элчиликтин маалыматына караганда 20 марттан 20 июлга чейин Россиянын 21 аймагынан 18285 кыргыз жараны мекенине кайтарылды. Алар үчүн 24 авиакаттам жана Казакстандын аймагы аркылуу Оренбург, Самара областарынан 52 автобус уюштурулган. Элчиликтин былтыркы жылдагы маалыматына караганда Россияда 1 200 000 кыргызстандык бар. Алардын 500 000 орус жарандыгын алган. Манас элералык аэропортунун аймагындагы Семетей госпитализация пунктунда бейтаптар үчүн 400 ашуун орун бош турат. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Эртең мененки алынган маалыматка караганда убактылуу медициналык жайда 600 орундук даярдалган болсо, анын ичинен 138 бейтаптар дарыланып жатат, калган 462 орун бош. Буга чейин министрлик тарабынан оорукананын ичи бардык шарттары менен даярдалып, ар бир бөлмөгө жуунуучу жай, ажаткана жана керебет орнотулган. Ал эми жандандыруу бөлүмү 50 орунга ылайыкталса, анда 31 бейтап бар. Аталган убактылуу медициналык жайдагы иш-чараларды уюштуруу жана материалдык техникалык камсыздоо маселелерин чечүү өзгөчө кырдаалдар министрлигине жүктөлгөн. Түндүк-түштүк альтернативдик жолун курууга катышып жаткан 41 жаштагы кытайлык жаран 16 күндөн бери изделүүдө. Маалыматка караганда China Road компаниясынын жумушчусу Жалал-Абадтын Тогузторо районунда 6 июль күнү дайынсыз жоголгон. Кытайлык жаранды издөө иштери 10 июлда компания өкүлдөрү расмий органдарга кабар бергенден кийин башталган. Компаниянын маалыматына караганда Кытай улутундагы эркек киши 6 июль күнү саат 14:00 чамасында чыккан бойдон кайтып келген эмес. Министрлик издөө иштери улантылып жатканын, ага 5 куткаруучу тартылганын кабарлады. Кыргызстандык спортсмен Айсулу Тыныбекова 3 августта күрөшөт. Токио 2021 Олимпиадасынын уюштуруу комитети бүгүн мелдештердин өзгөртүлгөн программасын жарыялады. Бул тууралуу маалымат уюштуруу комитетинин сайтына чыкты. Ал жаңыланган жадвалга ылайык спорттук күрөштөр 7 күнгө 1 августтан 7 августка чейин созулат. 3 августта дагы бир кыргызстандык грек-рим күрөшүнүн балбаны Атабек Азизбеков да килемге чыгары белгилүү болду. Ар бир салмакта 16 катышуучу болуп, алгач грек-рим күрөшүнүн 60-130 кг салмактагы балбандары, кыздар күрөшү 76 килограмм салмактагылар кармашка чыгышат. Эркин күрөш чеберлери 4 августтан тарта күч сынашмакчы. Эскерте кетсек, Айсулу Тыныбекова менен Атабек Азизбеков былтыр Казакстандын Нур-Султан шаарында өткөн дүйнө чемпионатында ийгилик жаратып, Токио Олимпиадасына лицензия жеңип алышкан.